Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ Ютуб каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн биз Алайдын Күлчө мал базарындабыз. Күлчө мал базарында бүгүнкү жылкылар чыккан, саны көп эле экен, жакшы эле. Мурункуга салыштырмалуу кыйла эле бар. Азыр Күлчөнүн мал базарындагы жылкылардын бааларын тартып көргөзүүнү баштайбыз. Эртеңки айт күнүңүздөр менен баарыңыздарды куттуктап кетем, достор. Атты канча деп атасың? 150 кеми барбы? Жашы кандай? Жашын толук билбейсиңби? Каяктын аты? Россиядан. Россиядан келгенби? Мынакей, Россиядан келген экен. Бул эмнеге тердеп кеткен? Мында биринчи жолукта эме мындабыз да. Ада бул минчи эмес. Менчи эмес белеңер? Кичине минет эле. Папам келгенде баары үйрөтүп алып кеткен да. Азыр жакшы, жакшы эле минип атасыңарбы азыр? Азыр эми минип баштайм деп эле. Берки үйдө дагы эки чоң сайын бар эле. Үй кайсы жакта, Будалыктабы же каякта? Үйүң каякта? Үй эле Күлчөдө эле. Күлчөдө элеби? Канчага сурады, бербей атасың? Жок вообще. Магазин баасы 150 000 сом экен. Россиядан келген ат дейт. Мынакей, бул темир көк жылкы. Бунун дагы ээси азыркы ат минип жүргөн бала экен. 100 000 сом кеми бар дейт. 100 кеми барбы? Жашы кандай? 5 асы. Жаш көрүнөт го. Каяктын аты? Корулдукку, мынакей, 5 асы экен. Улакка чабалабы, чабалбайбы? Нормально чабалабы? Же жүгүрбөй коебу? Мынакей, 5 асы экен, улакка чабалат дейт. Өзү дагы мойнун койкойткон жакшы ат экен. Анда. Корулдун аты экен, 5 асы, 100 000 сом кеми бар дейт. 1000 сом кошуң, 1000 сом кошуң. 1000 сом кошуң эми. 50ге бербейт, баары 50 толук салып. Ал ошону сен ал. 51ге сен ал ону кош. Анау кош дедим мен 52 ал. Көк ат баа болуп атат. Азыр көргөзөм көк ат. Мына ушул ат уже 51 000 сомго чыкты. Жумушчу ат экен. Кош кой, ошол жөнүндө кой, ошол кош кой. 50 000 бер мына. 55. Сооданы көрөлү, кызуу жүрүп атат. Ошо ким кылганын көрбөдүм, ошо мага эми. Ушул жерде качкан 60 000 сомго бербептир. Бышты экен жаш. Эки койго таштадым деп. Улактын аты экен, а? Буяка тура. Эки койго таштаган улактын аты экен. Өзүнөн кошуп тарт ала. Ал кочу деген бар. Патектерден баягы улак сапкан. Улак чапкан кочу деген аке экен мына. Патектерден. Арпатектир районунан. Мынакей, 60 000 сомго кайрадан башка адамдар сурап атат муну. Эки койго таштаган ат экен. Чоң Алайдагы улакта таштаган дейт. Бышты экен жашы боюнча. Азыр катуу соода болуп сурап атышат. Сатылабы, сатылбайбы, азыр сооданын жүрүшүндөгү сиздер менен чогуу көрөлү, достор. Биз менен чогуу болуңуздар. Алайдын мал базарына эртеңки айтка карата бүгүн мал аябай көп түшүптүр. Мал батпайт дегеле. Машина андан көп. Мына сары кунан акжал. 60 000 сом кеми бар дейт. Мына өтө чоң жоон ат экен, бирок бул ат такаланганы келиптир, такалатканы. Ушул кара атты 70 000 сом деп атат экен. Хорулдун аты дейт. Мотоцикл ала тургандар болсо, баасы 30 000 сом экен. Номерин таап бер десеңер, мен комментарийге жазсаңар, номерин таап берем. Сатылдыбы? Мынау а? Сатылып кеттиби? Кечиресиздер, туугандар, сатылып кетиптир 28 000 сомго. Такага жакшы турабы, а? Такага. 60 экен. А, жоош экен, а? Такага аябай жоош дейт, 60 000 сом дейт, кеми бар. Корулдук экен. Мынакей бир кара бээ, чоң бээни тартып сиздерге көргөзүп коелу. Бул бээнин жашы канча? 3тө тууган. 3тө тууган бе? Жаш бээ экен да. Каяктын бээси? Ноокат. Ноокаттын бээси экен, Ноокаттан алынып келинген. 100бү? Мынакей айгырдан токтогон бээ экен. Бою дагы, бийиктиги дагы, сулуулугу дагы жакшы бээ экен. Мынакей караңыздар. Азыр сиздерге номерин айтам. Ноокаттын бээси экен. Жоош бээ экен, мындай адамга дагы жакындыгы, кеңири саайт экен. Айгырдан качыптыр, достор. Азыр номерин айтам. Ушундай күчтүү чоң бээ издеп карап жүргөндөр болсо, чалсаңыздар болот. Азыр Гүлчөдө жайгашкан. Номериңди айтып коесуң? 556 менен 0556 менен 86 86 18 18 74. 74 номерине кайрыласыздар, достор. Эки номер бар болсо, 73 менен эле ошол. 0773 менен калганы ошол экен, калган номерин тересиздер. Мына жерде кашка бээ 65 000 сом кеми бар экен. Азыркы бээге караганда кыйла эле кичине. Кара бээге караганда кыйла кичине. Үч бут ак. Арканкы эки буту, алдыңкы оң буту ак экен. Эгерде буга дагы бир кара першерон же болбосо башка күчтүү айгырды койсоңуздар, кулундар өтө жакшы кулундар чыга турган дагы түрү бар экен. Бул канчасы бе? А? Билбейсиңби? 65 000 сом экен. Эки үчтө тууган бээ дейт. Мына байтал 55 000 сом экен. Семиз байталдар. Мына жерде соода болуп атат. 65ке соода болуп атат. Сатылды. Ушул бээ экен сатылган 65 000 сомго. Ушул 40 000 сом экен мына бээ. Кысыр экен. Мына жерде жаман чоң бир атты минип жүрөт, ушуну тартып көргөзөлү. Канча деп атат экен? Бою аябай бийик экен. Жанагы такага турган ат окшойт. Азыр көрөлү, достор. Мына жерде угуп атам, азыр 700 000 сомго баалап атат деп атышат. Мынакей 700 000 сом берип атышат экен, достор. Ошо канча Ата дедиңиз? энем алып келем деп. Айта бериңизчи. 20 000. 20 000 долларбы? 20 000 долларга берем деп атат. Бул жерде азыр минип көрүштү, кандай ат экен. Жашы боюнча бышт экен. Мынакей, Булат элдин баарын топтоп атат. Мынакей, достор, бул ат бул жерде 700 000 сомго бааланбаптыр. Баалаган адамдар башка жакта экен эле. 700 000 сом берген экен. Азыр базарга такалаткан алып чыккан экен. Ошону элдер келип чогулуп, ушундай боюн өлчөп көрүп атышат. Өзү негизи 20 000 доллар деп аткан экен. Боюнун бийиктиги 1,80 дейт. Ушул ургач торпок 19 000 сом болуп тур. Ушул кунажын 25 000 сом кеми бар дейт. Ушулар 60 000 сомдон болуп тур, достор. Бука. 1,5 жаш. Ушул кунажын торпогу менен торпогу ургач экен, 41 000 сомго алыныптыр. Жаңы туңгуч экен. 700 сом берип бериң, 50 сом берип эмне чечилет? 650 сом экен. 100 сомдон нече дедим, бердим. Болбой, 50 сомго болбойт да, 100 сомго болобу. 100 сом болду, мына биз үчөөнү алып жатам, мынакей, карачы жапке. Мен экөөнү алып атам. Мен үч ана көп чыкты ана мына. Болобу? А? Болобу? Мына көп чык. Мага мынандай көп чыкпайбы? Үйдө кала. Мына торпогу кара торпок эркек экен, 70 000 сом деп атыптыр. Төртөөнү 22,5 миң сомдон 90 000 сом берип атат. Мен аралаша албайм. Мен кулум жок. Мен айта албайм. Ана жөн көрүп. Жөн берем деп. Мен жөн турам. Ай, арбек. Ушу топоз 55 000 сом дейт. Мына айттык, койлор аябай көбөйүп тур. Козулар канчадан деп атасың? 4000денби? Карап атабыз. Ушу козулар 4000ден экен. Козу кымбат. Ушу эчкилер 4,5 миң сомдон экен. Буну 4,5га берем. 4,5 бересиң да, болушу. Эркек бургачы? Эчкиден. Ондон кеми жокпу? 3,5 болобу? 3,5га? Ушу болбойт. Болбойт, а? Карматпайм. Карматпайсыңбы? Жаман семиз бул. Семизби, а? Бер, 3,5га шарт алып коеюн. Болбойбу? Жаман семиз. Канчага? 4400 беребиз. 10 000. Мынакей, союшка семиз койлор ушул жерде экен. Чекеден 10 000 сомдон кеми бар дейт. Мына соода болуп атат. Жок, о эми 300 сом. Одан 100 сом өткөндө да бербейт акча. Мына болчу ошол баягы айткан бага алып кетти. Болбой. Үчөөнү бир соода болуп атат экен, азыр канчага сатылат, көрөбүз. 7700дөн болуп тур үчөө. Бирок соода быш элек, бүтө элек. Мынакей Көлчөнүн мал базардагы ашкана. Кой канча болду? Алдыңарбы? Канча болду ошо? 5,5. Бүгүнкү базарга болгон кичине арзанбы, кымбатпы, маалымат берип өтөйүн. Койлор кымбатыраак экен. Жылкылар орто баада. Биелер дагы өтө арзан эмес. Алар дагы орто баада экен. Кызыл жүзүм 100 сомбу? Пресстин бааларын бир сыйра билип өтөлү. Күлчөдө пресстин баалары канча сомдон болуп атат экен? Самандын пресси 90 сом экен. Мындай кара чөп пресстер 120 сомдун тегереги болуп атат экен. Кеми бар дейт. Ушулар 120 сом экен, самандар 90 сом. Достор, саламатта калыңыздар. Келерки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө тынччылыкта, аманчылыкта жолугушалы. Баягы чоң ат. Сен жалдырап сата албайсың. Балдар мага жүдө акелке болуп. Саламатта калыңыздар, достор.